27-колонияда Бектур Асанов, Кубан Кадыров, мен, Дүйшөн Чотонов болду. Айткандай, Дүйшөн Чотонов да мына жөн эле отурат. Ал киши жөнүндө айтып кетсек да болот. Ал кишинин кандай, эмне мамиле менен отургандарын билесиздер. Анан Текебаев Өмүрбек Чиркешевичке саламдыбам айтып коет элем Дүйшөн Чотонов боюнча. Сиз чыкпасаңыз да, Дүйшөн Чотоновду чыгарып койгула деп бир суранып койсоңуз, жакшы болмок. Ошол жерде каралар да, кызылдар да, баары бата бермекпиз. Сиз өзүңүздү мындай, орусча айтканда, эгоистично алып, Чотоновду унутуп койдуңуз. Ошол жагы туура эмес болуп калды да. Негизи Чотоновго салам дубаңызды айтып, өзүңүз чыкпасаңыз да, урматтуу Сооронбай Шарипович, мен чыкпасам да, Дүйшөн Чотонов жөн эле отурат, ушул жигит, чыгарып койгула деп суранып койсоңуз, абдан чоң болмок. Ушул катаңызды, Өмүрбек Чиркешевич, сиз азыр отурасыз, көрөсүз, угасыз. Бул жагынан сиз мойнуңузга алыңыз. Саясатта жүрөбүз го. Баягы Текебаевка Сооронбай Шарипович айтпады, эгер суранса, мен кол коет элем деп, ырайым кылам деп. Анан ырайым кылам десе, Текебаев Өмүрбек Чиркешевич айтпады, бизге аябай катуу тийди, биз түрмөдө отурдук. Негизи эле Өмүрбек Чиркешевич бул саясий туткундар боюнча бир сөз алып барган эмес, алып келген эмес бизге, отура элекке чейин, отургандан кийин да. Бизди тим эле койсун, Дүйшөн Чотонов өзүнүн, мындайча айтканда, подельниги, соратниги болгондон Дүйшөн Чотоновду көтөрүп коймок да. Ошол жерин ушинтип белгилеп кетсе, менин кереги жок, Сооронбай Шарипович, Дүйшөндү кое берип койгулачы десе, бул өзүнө абийир алып келмек. Өмүрбек Чиркешевич туура эмес кылды да. Текебаевдин деги эле өзүнүн сүйлөгөн сөздөрүнүн баарысын азыр ызгаарын көрүп отурат. Сүйлөгөн сөздөрүнүн баары туура эмес болуп калды да. Негизи эле бул баягы мен чыгам, мен чыгам, мен ырайым сурабайм, мен эмдиги жылы чыгам. Машина, государственный машина кандай экенин өзү беш колдой билет, өзү түзгөн ушу конституцияны. Дүйшөн Чотонов жакшы отурат, кудайга шүгүр. Көрүшүп турушчук, сүйлөшүп турчук, духу түшкөн жок. Ал жанагы каралар деп коет, каралар менен отурат, эл менен деп коет, эл менен отурат, эл урматтайт, сыйлайт. Дүйшөн Чотонов азамат.